Саламатсыз, жакшы, тынчсыз. Мына алгандар болуп атат, алынып атат, сатылып атат. Так, биз кеттик. Жалпыңыздарга Бишкек шаарынан салам айтабыз, туугандар. Риом автоунаа базары. Кезек буюрса корейский автоунааларга келип жетти. Базардын эң кызык убагы ушул, туугандар. Көрдүңүздөрбү? Урматтуу көрүүчүм, Москва шаарынан көрүп аткан биздин туугандар болсо, мен сиздерге документ жасаган ишеничтүү Орозбек тууганыбызды сунуштап өтөйүн. Буюрса, трудовой договор, миграционный карта, ДМС, страховка, доверенность, андан сырткары перевод паспорт кылат, мед книжка жасайт, СНИЛС, ИНН, ОМС, полис, ДМС жана өзүңүздөрдү документиңиздерди кара тизмеден дагы текшерсеңиздер болот. Буюрса, экранда телефон номери ушул Орозбек тууганыбыздыкы, ушул тууганыбыздын кызматынан пайдалансаңыздар болот. Так, туугандар, буюрса мен сиздерге бул чыгарылышта жалаң корейский автоунаалар боюнча көргөзүп өтөйүн. Сиздер жайлуураак олтуруп алып жакшылап тамаша кылыңыздар. Анан видеонун башы менен айтып коеюн. Комментарийге түшөсүздөр, WhatsApp группанын ссылкасын коюп коебуз. Ошол жактан биздин Кореядагы автоунаалардын ценасыны, сүрөттөрүнү көрүп турсаңыздар болот. Анан алдыруу максатында, өзүңүздөр айдоо максатында, сатуу максатында алдырсаңыздар, базар баасынан. Анан чалама? Ооба, хорошо. Базар баасынан $1000, $1500 арзан түшөт, туугандар. Биз буну иш менен далилдеп жатабыз. Буга чейинки биздин катталуучулар, авто сүйүүчүлөр, шопурлар билет болушуңуздар керек. Кеттик анда, даяр болсоңуздар, мен даярмын деп бир комментарий жазып коюңуздар. Kia K5 2017, эки объем газ, пробеги 184 миң, оригинал дейт. Растаможка болуптур, не такси экен. $13 100, 0505 09 19 61. Күмүш түстө. Машинанын состояниясы жакшы, растаможка болгон, оформление болгон, даяр. Күмүш түстө жакшы. Базардын эң кызыган убагы ушул. Мынанда Kia K7 турат. Үстүндө панорамный крышасы менен, бензин экен. Так, автоунаанын чыгарылган жылы 2019 экен. 3 объем бензин, $21 700, 0755 90 90 25 номерге чалып көрөсүздөр. Машинанын состояниясы жакшы экен, белый жемчуг болгондо дагы. Андан кийин мынанда дагы бирөө турат. 2018 экен мунусу. 3 объем бензин бул да. 175 миң оригинал пробег, $17 900, 0703 20 07 00 экен. Полоса кармайт, проекция, лобовое стекло бар. Карап көрө бересиздер. Так, анын жанында Kia K5 турат. $22 000 коюлуптур. 2020 1.6 турбо бензин экен, туугандар. Восьмиступка экен. $22 000. 0558 337 770 экен. Тегерек четин жакшылап көрсөтүп коеюн. 1.6 турбо, туугандар. Анын жанында дагы бирөө турат мында. Серый цвет экен. Кагазга эле жазып коюптур. Kia K5 2020 дейт. Эки объем бензин экен. Цена $20 500. 0501 05 77 77. Бесключевой доступ бар. Комплектациясы средний экен. Серый түстө. Анын жанында темно-синий турат. Мында комплектациясы жакшы экен. Растаможка болуптур, оформление болуптур. Так, машина боюнча 22 объем газ экен. $19 500, 0558 33 77 70 номерге байланышка чыгасыздар. Так, жакшы. Андан кийин бул жакта карнивалдар турат, морнингдер турат. Бул карнивалдын жылы кайсы экен? 2018 экен. 2.2 турбо дизель, автомат коробка дейт. Не крашеный, $23 500, туугандар. 0502 05 09 47. Не битый, не крашеный дейт. Жакшы экен состояниясы. Так, жакшы. Андан кийин Kia Morning. Чыгарылган жылы 2018, бир объем автомат коробка дейт. $8500, 0502 05 09 47 номерге чалып көрүңүздөр. Комплектациясы орто экен. Базовый экен. Минимальный комплектация менен, монитор жок, подогревтер жок, задний вид жок, парктрониктер жок. Минимальный комплектация менен 8500 доллар, пожалуйста. Анын жанында жакшы комплектацияда дагы бир Монинг турат. Баасы канча экен? Баасын 9500 доллар экен, туугандар. 2017 экен, максимальный комплектация, 9500 доллар, пожалуйста. 1000 доллар айырма. Наркы базовый комплектация, бул максимальный комплектация болгону 1000 доллар айырма. Так, мында Kia K5тер турат, кара түстө экен. 2017, эки объем, автомат коробка, газ дейт, не такси, родная краска дейт. 13 500 доллар. 0772 54 37 14 номерге байланышка чыгып көрөсүздөр. Базовый комплектацияда экен. Так, мынакей К5тин Ноблес комплектация экен. Ноблес, эки объем, бензин, 18 200 доллар. 0556 46 43 93 номериге байланышка чыгып көрөсүздөр. 360 градус камерадан башка баары бар бул жерде, люк бар, арты лед лампа болот, эки объем, бензин. Сизби? Ассалому алейкум. Память сиденья бар, полный электропакет, кожаный сиденья, электропривод менен, круиз контроль бар, пробег 124 миң, задний вид камера. В общем, машинанын салонуга вообще сөз жок. И панорамасы бар. Базар сурап атабы, тууган? Сурап атат, сурап атат. Канча сурады? 17 сурашкан келгендечи. 17 сурашкан, а? Бербедиңиз? Ооба, келгенде да, биринчи келгендечи. Азыр эми канчага бересиз? 17 салабыз. 17ден өткөрүп, а? Бирок азыр дагы кичине кыймылдап калды го базар. Кыймылдап калды. 17 000 болсо берип таштайбыз дейт, туугандар. Карап көрүңүздөр, эки объем, бензин. Арты да лед лампа, задний вид камера, парктроник, цвети да жакшы экен, белый жемчуг. Бишкекте болот, а, тууган? Карап көрө бересиздер. Жакшы. Соната New Rise, туугандар. Дискасы жакшы экен. Соната New Rise 14 200 доллар коюлуптур. 2018, эки объем, газ, автомат коробка. 0709 86 40 86. Таксиде жүргөн болуш керек бул. Таксиде жүргөн, потологу жасалган. 14 200 доллар. Бирок состояниясы жакшы экен. Каерде? Каеринде? Азыр тартып өтөм, а, полный. Так, андан кийин Kia K5. Так. Аркасы лед лампа экен. Состояниясы жакшы экен. К5 2016 экен, эки объем, бензин, 14 700 доллар, 0709 86 40 86. Таксиде жүрбөгөн, растаможка болгон, оформление болгон, 2016. Карап көрөсүздөр. Так, мында дагы бир К5 турат. 707 ким дейт го? Вообще жинди жасап коюптур. Караңыздарчы. Kia K5. Так, 14 900 доллар коюлуптур. 2016, эки объем, бензин, GT Line дейт. 0702 68 68 33. Панорамный люк бар. Бесключевой доступ. Астында спойлер коюлган. Спойлерлер коюлган. Так, улантабыз. Мына жерде Sport H турат. Sport H чыгарылган жылы 2022, декабрь дейт. Эки объем, дизель, эки ВД, коробка автомат дейт. Родной окрас, 35 800 доллар, 0550 70 39 95. Так, кара түстө. Sport H. Так, Соната боюнча информация жок. Мынау New Rise боюнча. Hyundai Sonata New Rise 2019, 2 литр, автомат коробка, газ дейт. Баасы жок экен. 0708 242 428. Күмүш түстө. Бир 14-түн тегереги болуш керек. 14-түн тегереги болуш керек. Андан кийинки автоунаабыз ак Sonata New Rise. 13 900 доллар коюлуптур, 2018, 0708 242 428. Потологуну кара кылып краска кылып коюптур. Ветровиктери бар, артында момундай спойлер коюп коюптур. Ушулар деле кыйла вид берет э машинеге. Ручкалары никель, бесключевой доступу бар экен. Так, мынанда, так, Карнивал, 22 900 доллар, 2019, 2.2 дизель дейт. 0556 46 43 93. Состояниясы жакшы экен, состояниясы өтө жакшы экен. Кара түстө, противотуманкада, квадратныйдан жакшы. Мындан кийин Соната DN8 турат, эки объем бензин, пробеги 99 000 экен, туугандар. 19 800 доллар коюлуптур. 0702 46 40 69 номерге байланышка чыгыңыздар. Мокрый асфальт. Так, Соренто. Так, Соренто комплектациясы жакшы экен. 2018, 2.2 полный привод дейт. 25 000 доллар. Охо, анасы. Мен өткөндө ушундай, будан дагы эми ушундай экен да. Ушундай комплектациядан клиентке алып бердим. Общий Кыргызстанга келиши менен где-то бир 18 плюс минус туруп калат. Мындан Kia Carnival турат дагы бирөө. Кара цвет экен. 2016 экен, 10 ай, 2.2 дейт. 18 900 доллар. 0556 46 43 93. Состояниясы жакшы экен. Состояниясы өтө жакшы экен. Салонда светлый, эшиги электрический эшик. Караңыздар, салонда светлый салон экен. Ичине карап коюңуздар. Вообще мощный. Бир люк болгондо сонун болмок. Так. Жакшы. Онда Kia K3 турат, туугандар. Kia K3 2019, 1.6 объем бензин, Корея дейт, автомат коробка экен. 14 800 доллар, 0500 менен 94 93 66. 94 93 66. Так, кийинки автоунаабыз Kia K7. Ак түстө. 2019 экен, 23 000 доллар. Бензин экен. Объемун жазбаптыр. 0707 12 42 12. Ак түстө экен. Так. Мо Грандеурду канча коюптур? Мокрый асфальт. Так, чыгарылган жылы 2017, 2.4 бензин экен. 17 999 доллар. 0705 85 50 85 номерге байланышка чыгасыздар. Так, цвети жакшы экен мунун. Андан кийин бул жерде Hyundai Avante турат, туугандар. 2017, 1.6 объем автомат коробка дейт. 13 500 доллар, 0705 43 40 48 номерге байланышка чыгып көрөсүздөр. Бесключевой доступ бар экен. GDI мотор. 1.6 GDI мотор. Так, кийинки автоунаабыз Sonata DN8, 06, Ошский учет. Ветровиктер бар. Поворот повторитель бар. Автоунаанын чыгарылган жылы 2019, пробеги 175 000 оригинал дейт, эки объем газ, абалы жакшы экен, 15 300 доллар. WhatsApp +7 981 829 07 57. Канча болот ток көтөрү? Полный электропакет, домкратный сидена. Монитор коюлуптур. Монитор канча доллар экен? 20 000. Охо. Кымбатынан койдурупсуз да? Жана ойлонбогонунан, э? Ден соолук жакшы, иштериңиз жакшы. Нуркей жинен көрөсүз, а? Канча болот ток этер? 14кө болобу чалсын? 14кө кичине кошсоңуздар ушул машинени берет, туугандар. Карап көрүңүздөр. Жакшы. Бишкекте болот, а? Же Ошко кетесизби? Оштон деле домой келген. Мынакей, карап көрө бересиздер. Жакшы. Атыңыз ким? Мурат. Мурат деген тууганыбыз. Жакшы, базарыңыз берсин. Так, мына жерде дагы бир машина көрүп калдым. Кана, кайсы машина? А, нарактабы? Кийинкиде тартайлам да. Ушундай да, ушундай эле, ушундай эле жакшыраак комплектациясы. Ушу Сонатанын жакшыраак комплектациясынан тууганыбыз да бар экен. Жогоруда К5ти көрдүңүздөр, байланышка чыгып, сүрөтүн сураңыздар. Мында бир Hyundai Tucson. Байке, сиздикиби? Сизге эмеспи? Вообще сонун жасап коюптур. Бул көптөн бери турат бул машина. Так, 01 Бишкекке учетко турган, үстүндө панорамный люк крышасы менен Hyundai Tucson 2016, эки объем турбо экен, 100% родной окрас дейт. 15 900 долларга түшүрүптүр. 0705 85 50 85. Жакшы жасап коюптур. Жакшы, көрө бериңиздер, туугандар. Негизинен баалар ушундай. Бишкектеги баалар ушундай. Карап көрө бересиздер. Анан көңүлүңүздөргө жаккан машина болсо, чалып, байланышып, сурап, адресине көрүп, анан соода кылып алсаңыздар болот. Ушундай. Менин аты жөнүм Нурумбет Махаматалиев. Буюрса, бизде RX тартып койчу деген туугандарыбыз дагы аябай көп болду. Мынакей, кийинки видео сиздер үчүн жалаң ушу RX 330, 300, 350гө чейин тартып, чагылдырып, көргөзүп бергенге аракет кылабыз. Менин аты жөнүм Нурумбет Махаматалиев. Кийинки ушул RXтерден, негизи эле ушу букаларды бир видео кылып тартат окшойм. А ошентейин, ушул RXтен баштап туруп, бул жакта букалар дегеним ушул жол тандабастар.